Бейишенин таманында могу кинотеатрда болот экен, элдердин баары чогулуп атат, мекендештердин баары. Парковка проблема экен бул жерде. Ассалому алейкум, достор! Бүгүн 19 май, кечки саат 8 болуп калды. Бейиш эненин таманында тасмасын көрө турган мекендештер бул жака келип, кинотеатрга кирип жатат. Кечки саат 4тө бир сеанс болгон, көптөгөн мекендештер кириптир, абдан сонун сеанс экен деп айтып жатышат. Ыйлагандар да көп болуптур. Абдан сонун кино экен дейт. 4тө да сеанс болгон, азыр 8деги сеанска келип атышат. Могу кинотеатр экен. Чикагодо аба ырайы абдан сонун. Азыр 8деги сеанс башталып атат. Мына өзүңүздөр көргөндөй, мекендештердин баардыгы. Ай, очередь каяка чейин келип калган я. Кино кандай экен? 4төгү сеанска кирип чыктың да. Өтө сонун. Өтө сонунбу? Канча куплет ыйладың? Биринчи, экинчи куплет баратып, анан өзүбүздү кармап калдык да. Жакшы. Иштер болуп атабы? Жакшы. Сон тартышыптыр, молодцы. Молодцы, э? Өнүгүп атат, э, кыргыз киносу. Жакшы. Биз Алмазкен мененбиз. Чогубуз деп койсоңуз. Биз чогубуз. Элдер эмес болуп. Элдер эмес, өзү саткан билетин өзү текшерип атат. Кандай, жакшыбы? Маанай жакшыбы? Ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Жакшы. Эле сатып алсаңыздар болот. Ал үчүн көптөгөн дүкөндөрдө, онлайн магазинден кирип. Мына, достор, кинотеатрдын ичине мекендештер кирип атат. Ичи абдан чоң экен да. Арашан компаниясы менен өлкөбүз. Ассалому алейкум, жакшыбызбы? Я, наконец-то? Ага. Позитивных событий. Давайте вместе. Мекендештер абдан көп келиптир. Кандай, жакшыбызбы? Мекендештер абдан көп келип. Ортосуна кирген, отурган жакшы го дейм, э? Я. Мына могу жерде. Мекендештер абдан Do you көп. pay attention to car signs? The design of the box, that catchy cap or t-shirt? Ассалому алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Жакшы турасыңарбы? Жакшы, рахмат. Ассалому алейкум. Бейишенин таманында киносун көргөнү келдиңер. Ооба. Абдан, эми кандай десек, Кыргызстанда аябай өтө популярный болуп атканын билип көрүп атпайлыбы? Ооба. Бүгүн эми Биз да колдоп коелу бүгүн да. эми баягы мен көрөм деген деле ой жок болчу. Ага. Анан Чикагога келип калдым, анан дос бала Ислам жүр, көрүп келели деп атайын. Кандай, Ислам? Жакшы, рахмат, өзүңөр кандайсыңар? Сыйын көрсөтүп атат дегендей. А, сыйын көрсөтөт. Фила келсе, биз сыйын көрсөтөбүз. Жакшы өнүп турбайбы? Маңдайга жазып коюптур да бүгүнкү кинону. Сиз да көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Жакшы. Келип биздин катарга отуруп калдыңыз. Ооба, жанаша отуруп калбадыкпы, э? Ооба, буюрса. Кино жакшы. Ислам, кандай, жакшыбы иштер? Жакшы, рахмат, байке. Өзүңөр Досуңду кандайсыңар? тосуп алдыңбы Чикагодон? Сүйлөп атасың. Бүгүн киного ошол эмеге келип калыптыр. Ассалому алейкум. Биякта дагы Ассалому алейкум. Нурман инибиз келип калган турбайбы, кино көрөм деп. Жа, бул жер бош эмес. Бош эмес. Жок, отура бергиле, отура бергиле. Отура бергиле, отура бергиле. Нурмат, кандай, жакшыбы иштер? Жакшы. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Абдан кубанып жатам кезиккенибизге. Көр, чогуу көрөлү. Эми алып алдыңбы жанагы салфеткалардан? Жок, ошону унутуп калдым. Иә. Сиз дайын. Ошол. Кыргыз киносун колдоп коелу деп келдик. Биздин кыран жигиттердин киносун баарыбыз көрүп, Америкада жүргөн кыргыз элдери күтүп жүргөн кино да бул деген. Баарыбыз күтүп көрүп, азыр бир суктаналы өзүбүздүн кинобузга. Бул жакта ата энесин канча жылдан бери көрбөгөндөр бар да. Ошолор үчүн аябай көптөн күткөн бир кино болду окшойт. Азыр эстейбиз, кудай буюрса. Баарыңарга Ийгилик. Ийгилик, баарыбызга. Чоң рахмат, чоң рахмат. Сиздердин уруксатыңыздар менен мен бул жерге биздин тасманын башкы каармандарын чакырып коеюн, анткени азыр булар тасма учурунда башка штатка учуп кетишет, өздөрүнүн каалоо тилегин айтат. Мен бул жерге Бейиш эненин таманында тасмасынын экинчи режиссеру Гүлнар Айым, ошондой эле Руслан Акундун жардамчысы Алтынбек Казакбаев, мыкты тамашоочу Нуркул жана баш Бул жакта Бейиш эненин таманында киносунун эң негизги актерлору келип турат. Мыякта Эмиль Энебес, Алтуха. Кандай, жакшы? Мыякта сүрөткө түшүп жатышат. Мыякта Нуркул инибиз. Жеке, кандай силерге ема? Жатышат. Мыякта Нуркул инибиз. Кандай, жакшыбы иштер? Живой да көрүп калат экенбиз, э? Живой да көрүп атасыз. Нуркул, кандай, жакшыбы иштер? Америкага жакшы келип алдыңарбы? Сон. Америка кандай, жагып атабы? Жакшы экен. Жакшы. Тияктан сүрөткө чыгып атат, биз дагы мыяктан сүрөткө чыгып алалы. Молодцы, азаматсыңар. Кел, кел, чоң. Биякта Бейиш эненин таманында. Кандай, жакшыбы иштер? Иштер жакшыбы? Эчтеке эмес, тиги эмеге Айгеримден саламайт жана чогуу көрүп калдык эмес да, подарок. Там экөө окшош, өңү эле кичине. Сеники вообще окшош. Алмаз байке өзүнүн репертуарында Кандай, жакшыбы иштер? Ассалам алейкум. Анча мынча видео тартып коеюн деп аткам азыр. Бир эки каалоо тилек айтып коесуңарбы кыргыз элине? Негизи кандай, жакшыбы? Ооба, Америкада. Бар болуңуздар, урматтуу мекендештер. Ден соолукта болгула, оорубагыла. Молодцы, азаматсың, азаматсың. Бартер кутулду, столду. Биякта Бейиш эненин таманында кино тасмасынын жигиттери жылып жатышат. Мына Нуркул инибиз, Эмиль инибиз башка штатка кетишет экен. Кандай, жакшыбы? Кандайсыз? Иштери болуп атабы? Кирбейсизби киного? Жаз кирем. Мен кичине тартып алайын деп аткам да. Алтуха, бир эки сөз айтып койчу. Бир эки сөз. Америкадагы кыргыздар. Америка кыргыздарга салам. Все. Жакшы жеткиле, аман эсен жеткиле. Ассаламу алейкум. Кандай турасың? Мына Манас Экспресс компаниясынын негиздөөчүлөрүнүн бири. Бири деп айтып койсок болобу? Туура, туура. Же өзү деп коелу? Бири. Не, кино келдиңер беле? Ооба, киного келдик. Бир сеанс көрүп чыктык, азыр экинчисин көрөбүз. Бирөө жетпей калдыбы? Бирөө жетпей калды. Платочка. Экөөнү алып келген. Чындыгында экөөнү алып келген. Курс деймин. Чындыгында мыкты фильм болуп Жакшы. Мына Фильмди жаратмандарга ийгилик. Ийгилик каалайсыз, э? Көптөгөн кыргыздын тасмасынын желбирегин желбиретип, желегин желбиретип. Жакшы, жакшы, жакшы. Манас Экспресс компаниясы кыргыздардын эң биринчи компанияларынын бири. Эң биринчи болуп ачылган беле? Ооба, флагман. Ийгилик каалайбыз, э? Чоң рахмат, сиздерге да ийгилик. Жакшы. Анда кирели ичине. Кирип кино көрүңүздөр. Кино көрөлүбү? Жакшы көрүңүздөр. А сен да жылып атасыңбы? Жок, Кетип атасыңбы? Ичиндемин. Ичиндесиңби? Жакшы. Биякта мына жигиттер кетип атат. Ийгилик каалайбыз. Ичине анда кирели. Келиңиз. Бересиңби? احنا دلوقتي هنعلق المحلول وهيكون كويس جدا لو نامت وارتاحت. Ооба, жараткан бизге бейиштей жерди насип этиптир да. Жакшы кино болду. Мекендештер абдан ыраазы болду. Бейиш эненин таманында кино тасмасы абдан сонун тартылыптыр. Баары жакшы, катуу кылып чыгышты. А, кеттиңерби? Так, Бейиш эненин таманында тасмасынан чыгып жатабыз. Ой пикири менен мекендештер бөлүшүп койсун. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Биз сиздерди аябай сагындык. Бүгүн ушул Бейиш эненин таманында тасмасы Чикагода болду. Бүгүн 19-майда 2 сеанс, 4тө, анан 8де, 8-сине келдик эле. Кинону биз соц тармактардан угуп, аябай жакшы эмоцияларды берет экен, өзгөчө тарбиялык мааниси, балага болгон тарбия, жашоого болгон көз караш аябай сонун кино деп угуп келсек, бүгүн мына бүгүн өзүбүз көрүп ушундай сонун кино болуптур. Биринчиден, ушул кинонун продюсери Руслан Акун байкеге, Эмил Эсеналиев байкеге, жалпы съемочный группага, баарыңыздарга чоң рахмат. Иштериңиздерге ийгилик. Учурдан пайдаланып баарыңыздарга салам. Алмаз байке, сизди көргөнүбүзгө да өтө чоң кубанычтабыз. Ооба, абдан сонун тасма болуптур. Абдан сонун кино болуптур. Баардык энелерибиз бейиштик болсун. Бүгүн энелердин күнү турбайбы? Апаларыбыз баары эч качан оорубасын, өмүрлөрү узун болсун. Бейиштик энелерден болсун. Бейиш эненин таманында дейт, өмүрүбүздүн аягынча ушу энелерибиздин кызматын кылып калалы. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Мына мекендештер чыгып атат, кирип атат. Кайдан чыгып атат да, кирип атат. Мекендештер абдан көп келди. Абдан сонун тасма болду, э? Ичине эметип кетет.